15 февралда Оган жергесинен Советтик армиясынын чыгарылгандыгына туура 35 жыл толот. Аталган күндүн урматына Балыкчы шаарындагы мектеп окуучулары согушка катышкан ардагерлер менен жолугушууларды уюштуруп, окуя тууралуу кеңири маалымат алышууда. Эске салсак, өлкө аймагынан согушка 7000ден ашуун жоокер катышып, алардын 254-ü мекенине кайткан эмес. Ал эми бүгүнкү күндө Балыкчы шаарында 40ка чукул афган ардагери бар. Афган согушунун 35 жылдыгына карата иш-чаралар Балык шаарында өтүп атат. Мына бүгүн өзүңүздөр көрдүңүздөр, Балык шаарындагы номер 4-гимназия мектебинин окуучулары жана ушу мугалимдер менен жолугушуу кече болуп, ушу музейдеги экспонаттар менен жакшы таанышып, андан соң ушул Афган согушу кандай болгон деп ушу окуучулардын суроолоруна, бир топ окуучуларына жооп бердик. Бул жолу мектеп окуучулары Оган согушунун ардагерлеринин музейине барышып, ал учурдагы колдонулган буюмдар, кол жазмалар менен таанышышты. Мындай жолугушуулардын уюштурулушу жаштардын ата мекенге болгон сүйүүсүн арттырып, мекенчилдикке тарбиялайт. Тарыхы болбой, эл болбойт деген сөзүңүздөр абдан биздин эсибизде калды. Чындыгында ошол нерсени биз тарыхты барактап отуруп, ошол заманга биз кандайча жеткенибизди балдар билиши керек. Учурдун балдары дагы ошондой бир маалыматтарга өтө муктаж болуп суусап турган учуру. Биздин музей ушул 2017-жылы 15 февралында уюшулган. Биз жыл сайын ушу салтка айланган Афган жергесинде биздин кайтпай калган жоокерлерибиздин, аталарыбыздын эрдиктерин ар дайым эскерүү максатында ошо музейде билим берүү бөлүмү менен ошо графиктин негизинде шаардык 10 мектептердин окуучулары менен иш-чара өткөрүп, өзүнүн элин, өзүнүн жерин коргой билишине чакырып, ошо музейде дайым экскурсияларды жүргүзүп, иш-чараларды өтүп келебиз. Миңдеген адамдын өмүрүн алган Оган согушунда кыргыз жоокерлери өздөрүнүн интернационалдык милдетин аткаруу үчүн 9 жылдан ашык кандуу согушта күн кечирген. Учурда Ысык көл облусу боюнча 480 Афган согушунун ардагерлери бар. Мындан 24 жоокер кайткан эмес. Тактап айтсак, 1979-жылы башталып, 1989-жылга чейин созулган апаатта 2,5 миллион афган эли каза тапкан. Миргүл Жеңишева, Сталбек Саманчиев, Мадина Абакирова, Балыкчы шаары.